Чүй облусунда аткезчилик жол менен күйүүчү майлоочу майларды саткан каналдын ишмердүүлүгүнө бөгөт коюлду. Атайын кызмат билдиргендей, республикалык бюджетке зыян келтирүүчү кылмыштарды аныктоо жана бөгөт коюуга багытталган ыкчам издөө иш-чараларын уюштуруунун натыйжасында 4-июлда Кыргыз-Казак мамлекеттик чек ара тилкесинде мыйзамсыз ташылып келинген күйүүчү майлоочу майларды сатуу боюнча ири кампа табылды. Ал жер тиешелүү уруксаат кагаздары жана мамлекеттик органдарда каттоо документтери жок май куюучу жай катары жабдылганы аныкталды. Учурда мамлекеттик салык кызматынын кызматкерлери менен биргеликте аныкталган фактыларды документтештирүү, ошондой эле республикалык бюджетке келтирилген зыяндын көлөмүн аныктоо боюнча зарыл чаралар көрүлүүдө.